Мына ушундай полуклассический костюмдарды 2390го алып кетсеңиздер болот. Тандамай шымдар 1200дөн, эгер эки штук алган болсоңуз, 2000ге берет. Оң колумдагы кийим, сол колумдагы кийимдер убагында аябай кымбат сатылган, учурда 2390 рубльден болуп атат. Мына ушундай күзгү курткалар дагы бар экен, жеңил желпи, 2390дон булар дагы. Ассалому алейкум, урматтуу биздин Кыргызбай Ютуб каналынын катталуучулары, урматтуу Москва жергесинен көрүп жаткан бир туугандар, амансыздарбы? Видеого лайк басып коюңуздар, группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Мына Эндер дүкөнү метро Пражскаяда иштеп жатканын биз эки жолу тартып чалдырганбыз. Сокольник метросуна көчүптүр Эндер, аябай чоң жерге көчүптүр. Көчкөнү дагы эрте жазда, ушул күздө кие турчу кийимдерди аябай көп заказ бергендигинен, распродажа кылуу максатында атайын жарнамага чакырыптыр. Чындыгында өзүңүздөр көрүп баа бересиздер. Убагында 5000, 6000ден сатылган могу жерде кийимдер бар экен. Анын баардыгыны өзүнүн келген баасына 2390дон болуп атат, туугандар. Распродажа, андыктан лайктан басып, достордун группасына жөнөтүп коесуздар. Метродон чыккандан кийин бир төрт кадам, мен видеонун аягында көргөзөмүн, парковкалары кенен экен, чайканалар бар экен. Сокольникиде жашаган бир туугандарга дагы жөнөтүп коебуз. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Анда эмесе Айжан карындашыбыз экөөбүз толук маалымат берүүнү баштадык, эл менен амандашып, кенен көргөзөбүз эми. Ассалому алейкум, Эндер магазинине кош келипсиздер. Азыр бизде болуп жаткан эң пушка цена, арзандатуу. Пушка ценаларды биз көргөзүп беребиз. Ременден баштадык. Ремендерден баштасак, ремендер 1000 рубльдан, баардыгы качественный материалда келген силер үчүн. Спортивкаларчы? Спортивкалар 2500дөн азыркы учурда. Булар жанагыга кирбейт? Аларга кирбейт. Бул жер эле. Ушул. Бул жагычы? Бул жак 2390дон. Ушул жак баардыгы тең акция болуп аткан костюмдар. Воротниги бары, воротниги жогу бар, ушулардын эле. Аябай мага жакты чындыгындачы. Мына классический кийингендерге мындай өтө ыңгайлуу болуп кетет. Аябай жакшы турат чындыгында, жигиттер. Мындай видеодон көрүнүп атабы? Мына ылдыйында дагы бар, жакасы бары. Бул дагы аябай жакшы экен. Кыштан чыгып кетсең дагы болот. Бул такси иштегендер кыштан деле ушундай менен чыгып кетсе болот, жеңил желпи. Ошондой эле бомберлер менен да тааныштырып кетейин. Ушунун баардыгы тең 2390 рубльдан, расцветкалары бар и баардык размери менен бар. А бул кийимдер түгөсө, жанагыда барбы складта дагы? Дагы бар, ооба, размерлери менен. Эми жайкы кийимдерди коебуз, эгер ушулар түгөгөн болсо. Сабыр, жүрөкчө мына банканын ичинде турат. Аябай сабыр кыл деген футболка экен да. Бул деген эч бир магазинден табылгыс, өзгөчөлөнгөн, бул оригиналдары келди. Бул оригиналы? Бул оригиналы келди. Карасы, агы бар экен. Карасы, агы менен келди. Жакшы. Могуларчы? Өзүнчө бир молодежный видте келди, могу Симпсон менен. Канчадан булар? Көрсөңүздөр болот, 2500 рубльдан. Булар акцияга кирбейт. Эми акциядагы кийимдерди көргөзүп берели. Мынакей, могул жакта турган азыр молодежь сүйүп кийген бомберлер бар. Убагында 5000, 5500 болгон бомберлер азыркы учурда болгону 2390 рубльдан болуп атат. Мындан көп элеби же канча дагы барбы? Баардык размери менен бар. Эгер размери бүтө турган болсо, анда дагы башкачалары бар. Жеткирип берүү барбы силерде? Жеткизип берүү метрого чейин бесплатный болот. Бул могу арзандатууларга жанагы болобу эсептейсиңерби же кандай болуп атат ошол жагы? Арзандатуу кийимин алса же платный жеткирип бересиңерби? Жок, баардыгы тең бесплатный болот. 2390ду алса деле бесплатный? Ушулар бүткөнгө чейин баардыгы тең бесплатный болот. Аябай жакшы. Жеткизип берүүбүз. Шымдар боюнча сүйлөшөлүк. Шымдар, ушул жакта турган шымдар классика, полуклассика жана ушундай эле джинсылардын түрү менен бар, баардыгы тең. Күйөө балдар, шашылгыла. Баардыгы тең жука, келип кийип көрүп кетсеңиздер болот. И булардан экини ала турган болсо 2000, эгер бирди гана ала турган болсо, 1200 рубльдан гана болуп атат. Бул жерге дагы образ кылып жана кылып коесуздар. Могу үстүдөгү дагы ошол 2390дук, а? Ооба. Бул убагында канчадан сатылды эле бул? Негизи 5200, 5500 рубльдан сатылган костюмдар булар. Өтө мындай айтканда, бул дерзкий кийимдер экен да, полуклассический ушундай жана экен да. Жана ошондой эле бизде спортивный вариантыбыз дагы бар. Бул жака келсеңиздер, бул жакта өзүңүздөргө формаларды таба аласыздар жана ошондой эле жөн эле формаларды алып кетпестен, артына дагы жаздырып кетсеңиздер болот. Жаздыруу кызматыбыз дагы бизде иштейт азыр. Силер жазып бересиңер? Мен өзүм жазып берем. Жанагы өзүнчө команда болуп ойногондор атын жаздырып, бир, эки, Роналдо жети кылып, ошондой кылып жаздырып алса болот. Баардыгын жазып беребиз, сиздин да атыңызды жазып беребиз. Жакшы. И ошондой эле бизде пять в один рашкарддар дагы бар. Именно тренировкага, азыркы учурда фитнес залына баруучуларга сунушталат ушунун баардыгы тең. Мына. Бул размери бар буларды кандай? Размерлери бар, S размерден баштап 4XL ге чейин баардык размери менен бар. Аябай жакшы. Могу жактагы футболка, шортуларды көргөзө кетсек, мынакей, кенен алып кетсеңиздер болот. Топ бар турбайбы силерде? Топ канчадан? 2500 рубльден ушулар, байке. Урасың да. И жана ошондой эле бизде именно бар экен. Кроссовкаларга токтоло турсак, бул задниктер ылдый жагы сороконожкалар менен обычныйлары дагы бар. Келип, размериңерди айтып алып кетсеңиздер болот. Жана ошондой эле футбольный, волейбольный, повседневный баардык кийимдер, бут кийимдер бар бизде. Булар баалары кандай? Аябай таң калыштуу жана кроссовкалар бар экен да. Булар футболгобу же волейболгобу, булар кандай? Мынакей, могул катары баардыгы тең футболго ылайыкташтырылып коюлган. Тыйыннары канча эми, мисалы? 3500 рубльдан болот баардыгыныкы тең. Бул оригиналбы? Бул реплика, люксовый качествода келген керек. Жаман кымбат сатылат да өзү негизи, волейболго, футболго жанагы келе. Негизи учурунда 4500, 5000ге сатылган обувьтар болот эле. И мына могул жакта волейбольныйлар бар. Волейбольныйлар баардыгы тең 2000 рубльдан болуп атат, 44, 45-размерлер. Баа бериңиздер, мына ушундай кроссовкалар экен. Жана ошондой эле могул жакта баардыгы тең повседневный, көчөгө кийип кетчү жана ошондой эле жайкы сеточныйлар баардыгы тең бар. 4500 рубльдан болот баардыгы тең. Качество люкс, бутка ыңгайлуу келип отурат. Анан бир кийген адам сөзсүз ошол нерсени, кийген бут кийимин алып кетет. Мурда кийин эндерден мындай алып жүргөндөр болсо, продукт дейм да, мындай телебиз боюнча жаза кетесиздер. Бул корзинкадагы эмне бул? Корзинкада баардыгы тең 600. Бул жакта өзүңүз каалагандай шортиктер бар. Могул жактан деле көргөзүп кое берейин. Могул жактагылардын баардыгы, шортиктердин баардыгы 600 рубльдан болуп атат азыркы учурда. И бул жактагы футболкалар деле 600 рубльдан болуп атат азыркы учурда. Келип, кийип көрүп алып кетсеңиздер болот. Могу футболкалар канчадан турат? 1990 рубльдан. Негизи башында сатылганда 2500 рубльдан коюлган эле. Мына мындайларды дагы биздин популярдуу этно энелерибиз кийип жүрөт. Канчадан булар? Сүйүүчүлөрүбүз 1990 рубльдан болуп атат тоже. Ким эле жанагы врачка? Нуртилегин а? Ак Тилекпи же? Нуртилек. Нуртилек, Нуртилектен көрдүм мен. Снежный барс чагылдырылган ветровкалар дагы келген. Канча бул тыйыны? 1500 рубльдан ушулар. Могуларчы? Булар жанакы акцияда турган кийимдерден, 2390 рубльдан. Бул футболканын качествосу жакшы экен, бул канчадан? Булар баардыгы тренд болгон футболкалар, 1900 рубльдан ушулар. Джинсылар бар экен, баалары канчадан? 3500 дейт а? 3500дөн. Могул ылдыйкы катарда тургандардын баардыгы тең акцияга коюлчу кийимдерден болуп эсептелинет. Ушул жактан экини ала турган болсо, 2000 рубльдан. Массажниктер бар экен, ошолор боюнча сүйлөшөлүк. Канча рубль алар? Баардыгы тең 1990 рубльдан, байке. Ушул 1990 рубльдан. Могуларчу? 2500дөн. 2500дөн. Спортивканы асты үстү менен 4200 рубльга гана аласыздар. Могу шымдар 2000 рубльден турат. Булар ошол күзгү окшойт а булар? Күзгүлөр. Таза экен бирок мындай. Канчадан сатылды эле убагында? Негизи 2990 рубльдан сатылган эле. Аябай жакшы. Бул жерден ошол кийинип чечинесиздер. Мына бул жактан көргөзө кетеликпи? Бул жактан бир катар айтып коелук эми. Футболкалар бар экен, мынакей. Өзгөчө футболка, бул 2900дөн экен. Ошондой эле айтып кетсек, моундай ветровкаларды эгер ала турган болсоңуздар, 2800 рубльдан болот. Футболка, ис калтыр футболкасы кошулуп берилет, ушулга комбо кетет. Ис калтыр, учуп өтпө деген. Ооба. Мыналар? Футболкалар 2200дөн. Мондай свитшоттор да бар, азыр молодежь сүйүп кие тургандар, 2200 рубльдан гана болгону. Шорта издегендерге шорталар бар экен, туугандар. Джинсы вариантында дагы бар. Көп нерсе бар экен. Бул кудай кааласа түгөнгөнгө чейин болот эми, а бул? Ооба, именно ушул нерселердин баардыгын тең сатып бүткөнгө чейин ушул ценада болот баардыгы тең. Мындан азыр дагы складта барбы же болгон товарыңар ушул жердеби азыр могу? Жок, именно ушулардан дагы складта бар. Складта бар. Ооба. Значит, размерлери бар экен. Размерлери толугу менен бар. Мен буюрса ушунданбы бирөөнү аламын. Мага жакты бир эки шымдары, башкасы арзан экен. Ушундай убакыттан пайдаланып кийинип алалык, туугандар. Биримдикте, ынтымакта бололук, поддержка кылалык. Башка жактан кийинбей, өзүбүзгө калсын, ошол 1 рубль болсо да өзүбүзгө калсын, туугандар. Чындыгындачы, ар видеодо эле какшап келемин. Мен эмес, башка бирөө жарнама кылса дагы, ошол өзүбүздүн бир кыргызга калсын, эшмат биле, ташмат биле, өзүгө калса, өзүгө пайда. Ошол Кыргызстанга барып үй салат же жай салат, өнүгүп кетсе, ошол Кыргызстанга бир нерсе курат дегендей да. Башка жактан деле алабыз. Ошого ар дайым өзүбүзгө кайтсак деген жакшы тилектерди көтөрүп келебиз. Көрүшкөнчө! Көп сүйлөп койсок, туура эмес сүйлөп койсок, кечиресиздер. Бул карындашыбыздан биринчи жолу Ютубка сүйлөдү окшойт, ошого эки үч жолу жанагы эптеп маалымат бердик. Түшүнбөгөн суроолор болсо, жазып чаласыздар. Мен метродон бери бир көргөзүп коеюн. Сокольники метронун үчүнчү выходу, мына метро көрүнүп турат. Подземкадан чыкканда солду карай ушундай эле бир төрт беш кадам эле бери келгенде, бул жерде «Открыто» деп жазылып турат. Ушул жерден подвалды карай киресиздер. Бул жерде чайканалар бар экен, ызы чуу баары бар. Парковкалар боюнча айта кетсем, ушул жакта бесплатный парковкалар дагы бар экен. Группалар менен бөлүшүп коесуздар. Ассалам алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн, кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.